Кылыч Шанаев, Баткен бүгін қызыл. Тушалған ат бүтін Қырғызстан өзінің шайлаушылары менен жолығушуну Эли Батыр, Тайманбас, Мейнеткеч, Меймандос, Кеңпейілдө, Баткен обласынан баштады. Лейлек сүлікту қадамжа елдері менен жолықты. Бекерінен емес, именно ушыл Баткен тарап унутта қалтырылып, өгөй балдардай мамиле жасалып келген. Күнара жаңжал, чекарада таныштық жоқ. Алсыздықтан пайдаланып, қоңшылар қалағанча қалып жашат. Байқұш бір бауырларыңыз таш менен ұрғанды, аш менен ұрып, чекараны бір сантиметрда жылдырбай қайтарып келішет. Баткен еліне тазим қылуының өзі аздық қылады. Чыныгы элдик партияны, чыныгы баатыр эле өтө жогору маанайда тосуп алды. Бүтүн Кыргызстанга ишеним зор. Кудай буйруса шайлоодо дагы Жаңылбай туура тандоо жүргүзөт. Башкалар орундуктарды даярдап, сахналарын жасалгалап, элди автобус, таксилерде чогулталбай жүргөн күндө бүтүн Кыргызстан үчүн атайын алыскы айылдардан райондун центрине лидерлер менен жолугушууга келип берген элге ыраазычылык. Демек элдин партиядан үмүтү чоң, элдин ишенимин кудай буйруса актайт. Биздин партия эч качан уят кылган эмес, мындан кийин дагы уят кылбайт. Эл менен жолугушууга элдик генерал Курсан Асанов, партия лидери Адахан Мадумаров, атанын уулу Исхак Масалиевтер келишти. Элдин купулуна толду. Баткендиктер кудай буйруса туура тандоо жүргүзөт, эч кандай акчага сатылбайт дегене чоң ишеним пайда болду. Ушул шайлоодон кийин Кыргызстан эгемендигинен ажырап калуу коркунучунда турат, экс-депутат чукул кайрылуу жасады. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Бактыбек Калмаматов чукул кайрылуу жолдоп, жаңы келе турган парламент өлкөнүн эгемендигине байланыштуу маселелерде элдин кызыкчылыгына добуш бербей турганын эскертти. Ал өз сөзүндө: азыр айтылбаса кеч болуп калат. Себеби ушул шайлоодон кийин Кыргызстан эгемендигинен ажырап калуу коркунучунда кала турган маселелер коюлганы жатат парламентте. Ошол эле кыргыз темир жолу, кыргыз нефти коюлганы жатат. Биз кайсы бир өлкөнүн этегин кармап кала турган маселелер коюлганы жатат. Ошон үчүн бул парламент аларга каршы тура албайт. Ал парламент чоң державага эмес, бүгүн мамлекетти басып Жээнбековго каршы тура албай жатат. Коррупционерлерге каршы тура албай жатат, атын айта албай жатат. Эгер чын эле булардын коррупция менен күрөшүү ниети болсо, булар азыр айтмак, кимдин эмне кылып жатканын. Мен силерге кайрылам, баарына каршы добуш берип, шайлоону, саясатты оңдоп кетүүгө шарт түзүп бергиле, деп кайрылды экс-депутат. Эске салса, Кыргызстандын 120 орундуу жогорку кеңешине шайлоо 4 октябрда өтөт. Ага 16 партия ат салышууда. Үгүт иши 4 сентябрда башталган. Сариев Темирдин деми сууган жок, өкүл баласы үчүн өпөңдөй баштады. Акшумкар партиясын чычкандай жүргүлөткөн Темир Сариев таңзарын деле Атамекен партиясы менен ымаалашып, коронавируска чалдыгып турган кыргыз элине карашпай шайлоону баштап жиберишкен. Бул бирикмеге Адахан Мадумаров та башын созуп кошулгусу келип, бирок шайлоочуларынын Атамекен менен бирикпейбиз деген дамамат пикирлерин эске алып жаап ой качкан. Жанар Акаевка ык берген Текебаев эски досу Сариевти алдыга сүрөбөй үлдүрөткөн бойдон таштап салган. Атамекенден безеленип качкан Сариев Мадумаровко баш калкала деле алдагы көп өтпөй көчкө тепти. Тепкенде да абдан катуу тээп, өзү да Сариев Темирдин тилеги менен аз жерден оюндан оңкосунан сайылып чыгып кала жаздады. Учурда Сариев Темир өкүл баласына баш калкалап, өкүл баласынын өсүп бара жаткан Кыргызстан партиясына дем кошуп жаткан учур экен. Деги ал партия аксабаса экен, деп жазат Азизбек Келдибеков. Элим Карыпбеков мурдагыдан да жаман болуп кетти. Элдин шайлоого болгон көз карашы өзгөрдүбү же мурдагыдай эле акчага сатылышы мүмкүнбү? Мурдагыдай эле акчага сатылып жатат, керек болсо мурдагыдан жаман болуп кетти. Азыртадан эле 1500 сомдон берип, шайлоо күнү дагы 1000 сом беребиз, деп паспорттордун копиясын алып жаткандар толтура. Эгер биз таза шайлоо кылабыз десек, анда Грузияныкындай метод колдонушубуз керек. Болбосо мындай болбойт, дейт КТРКнын мурдагы жетекчиси Илим Карыпбеков. Фин полиция мурдагы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев шалаакылык жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалангандык үчүн кармалды. 15 сентябрда мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев шалаакылык жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген шек менен кармалды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын басмасөз кызматынан билдиришти. Белгилүү болгондой, буга чейин экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматында Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлигинин жооптуу адамдарына карата кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген шек менен кылмыш иши козголгон.
Тергөөнүн версиясы боюнча саламаттыкты сактоо министрлигинин жетекчилери кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, ошондой эле элдин жана мамлекеттин кызыкчылыгына каршы келип, консультациялык кызматтарды көрсөтүү боюнча мамлекеттик бюджетке 9 миллион сомго жакын зыян келтирген пайдасыз келишим түзгөн. 15 сентябрда Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 320-биренесинде каралган кылмышты кылды деп шектелип, Саламаттыкты сактоо министрлигинин мурунку министри Космосбек Чолпонбаев камакка алынды. Атамекен саясий партиясынан депутаттыкка талапкерлер сентябрь айындагы депутаттык маяналарынан баш тартышты. Эл өкүлдөрү өз чечимин 3 сентябрда жогорку кеңештин ишин 2 октябрга чейин токтото туруу боюнча токтом каулу алынгандыгы менен негиздешти. Биз парламенттик шайлоого аттанып жатабыз. Эми ар бирибиз шайлоочулар менен жолугушууларды өткөрөбүз. Эгерде ушул мезгилде биз парламентте иштегенде эмгек акы алсак, бул акыйкатсыздык, деди Атамекен партиясынын талапкерлери өз чечимдерин. Айлык акылардан баш тарткандары Жанар Акаев, Эльвира Сурабалдиева, Рыскелдин Момбеков, Абдыбахап Нурбаев, Наталья Никитенко, Бахадыр Сулейманов, Эмиль Токтошев. Кыргызстандык кыз Түркияда сулуулар жарышына катышууда. Кыргызстандык модель Дея Султанжанова Түркияда өтүп жаткан Мисс Аура Интернационал аталышындагы сынакка катышып жаткандыгы мелдештин Instagram баракчасында кабарланды. Айжаркын кыздардын жарышы Анталияда 13 сентябрда башталган, кимдин сулуу экени 27 сентябрда белгилүү болот. 18 жаштагы Султанжанова былтыр Кыргызстан сулуусу сынагына Чүй областынан катышкан. Мисс Аура Интернационал сынагы жыл сайын өтүүчү музыкалык фестиваль менен бирге болуп, ага дүйнөлүк масштабтагы музыканттар менен диджейлер келет. Быйыл ал иш-чарага Тимати, Светлана, Тина, Вера Брежнева жана башка атактуулардын катышуусу күтүлүүдө. Быйылкы сынакка ар кыл өлкөлөрдөн 28 кыз атсалышып жатат. Эскирип 5 жыл айткан жумугуңар, элге эртең эмне убада бересиңер? Карызга белчебизден батырдыңар, кантип кайсы бет менен келесиңер? Олтурдуңар, төө десе бейни айтып, окуй албай кагазды колдо турган, бүгүн алган чечимден эртең кайтып, кеңеш болду өлкөнү артка бурган. Парламентке чогулуп сабатсыздар кадыр баркын тебелеп түшүрдүңөр. Айтуучу ойду толук жеткире албай, сөөктө тил жок менен бүтүрдүңөр. Апрель айды байкуш шылдың кылып, 17-ге эмнеге кайтардыңар? Мизамды бузуп жүрүп көнгөнсүңөр, жогору жактын буйругун аткардыңар. Мейли эми, жеп ичтиңер, отурдуңар, эл үчүн бир маселе чечкилечи. Байлыкка жетиш үчүн кошулдуңар, кол шилтеп саясаттан кеткилечи. Франкфурт жана дагы Майамага ээр чишип эс алганы баргылачы. 83-83'tü жакшы үйрөнүп, шарт болсо ошо жакта эле калгылачы. Эл аралык маселе түзмөк турсун, эл аралык сөздү так окуй албай, 5 жыл уктап эс алдың парламентте жок дегенде бир токтом токуй албай. Корро, корро, корро деп такаласың, вирустардын падышасын пачак кылып, кулакка тээп лапша илип олтурасың, ар кимиңер немиңерди качат кылып. Ойгонгула, карап турбай көңүл кош, саясатка аралашкын баш уруп, билими жок тупойлорду шайлоодо шайлабы деп мен таштадым чакырук.